30 yıldan beri toka siyaset menajeriyiz. Memlekette 3 yol tön görüş kıldık. Biri biz birlikte geldik, biri biz kamadık, biri biz çıkardık. Bırak eldin durmuş on olup gitken yok. Eldin durmuş on olup, elimiz cakşı caşap, memleketimiz ösüp önügüp, kural düküşlerimiz önügüp, cehlimizin durmuş türçiliği cakşı olup, cırgap gitken yok. Emni üçün, sebebi bizdin uşuğa çeyinki cetekçilerimizin bardığı siyaset üçün kadar. Sağızganda şakıldap sayrağandan başka tilinden başka işlerse gelgen emez. Tak özünün cer cerdelerge bol, cerdeş cerdeş bol bölünüp alışıp çavuşup jürüşkön. Kılan kılan bolup bölünüp alıp çavuşup jürüşkön. Kırgızstan'da hiç kim oylogon emez. Mamleketibizde küçtüü kulatırgan vakit keldi tuğgandar. Uşunu koldonup kalaydı. Uşulu vakitte mamleketibiz küçtüü kılıp kalaydı. Kırgız degen ulu vakti saktap kalış dağın bizim kolubuzda. Oşonu önü öndürüp erten кийинки муундар өткүзүп бериш дагы биздин колубузда. Ал эми баягы талашып тартышкан саясатчылар колунан эч нерсе келбестен тили менен буудай кууругандар так мамлекетти талап тоноп алып туруп дагы бир ызычуу кылам деп дагы бир чоң мындай бир ызычуу кылсам экен мамлекетте тополоң болуп турса керек экен деген саясатчылардын бардыгына мыйзамдын чегинде жазасын колуна беришибиз керек. Башка эле жок. Жак сөзгө түшүнбөгөндөр бар. Мына ошолордун кээ бири азыр айтып атышат. Түрмөдө бизди өтө катуу кармап атат, бизге ушундай катаал шарттарды коюп атат деп. Түрмөлөр үчүн өздөрүнүн пансионаты эмес, мамлекеттен тартып алган же мамлекеттен приватизация кылып алган. Түрмө түрмө, түрмө ошол үчүн курулган. Мыйзам бузгандарды, мамлекеттендерди ордуна алып келип тарбиялаш үчүн курулган. Ошого чыдабайбы? Анда мыйзам бузбасын. Түрмөнүн шарттарына макул эмеспи? Демек, мамлекетибиздин тынчтыгына залал келтирбесин. Ал эми силер ошолорду мамлекеттин тынчтыгына залал келтиргендерди мындай таап чыгып, жазага тарта турган органдын кызматкерлерисиңер. Ошону жакшылап карагыла, жакшылап